Ассалам алейкум. Мына көмүрдүн кебетеси. Мына машина. Бул эми жанагы ыштык деген эле көмүр да, туурабы? Мындай алгандачы. Эми бизге бергенин алабыз да. Ушу бергенин алып атасың. Мына эмеден чыгып атышты мунун баардыгы жөн эле. Бизге алып буядан. Бул ошо тендердин пайдасы. А тендерде кандай көмүр жазылып атат, канча калорийность деген, ал таптакыр башка маселе болуп атпайбы. Силерге бул жерде канча тонна көмүр деп? Азыр общий эки тонна, былтыр 90 тонна экен, 14 тонна поправка. 2 тоннадан поправка. Каердин ар жак бери жакты кошкусу? ГЭС булар азыр битте болуп калды, ашып алдым. Жок, канча тонна көмүр бар? 90 тонна деди. 90 тонна бар. Ким муну 90 тонна көмүр бар деп айта алат азыр мынау жерде? Накладной барбы? Кабыл алуу боюнча комиссия кана? Акт 90 тонна биз бардык машинадан. Берет, мынау кетти дейди ушу. Жок, районо силерге кетти деп койду. Силер бул жерден алып, мындай тартып алып, комиссия түзүп, врачтар баардыгы чыгып, жазып, биз көрдүк, мындай болду, 90 тонна көмүр, ушуну алдык деген кагаз барбы? Сиз кимдин сөзүнө ишенип Завхозда болду, буга чейинки завхозда. Завхоз сураш керек да бул. Бул жерде 90 тонна көмүр барын ишенесиңерби? Азыр вот так. Ушул туруш. Үчтө мына кем. Канча? Үч. Үч 30 тоннадан бар. 30 тонна, 30 тонна деген да. 90 чыкты. Үч машина 90 тонна, үч машина үч деген да. Үч кого, а? Мыйзам кабыл алып атканда өзүңдөр эле комиссия түзүп буйругу мененби? Я ол неме, завсклад алды го өзү кулеметти. Завхоз бар, силер бар, силердин буйругуңар чыгат. Буйругуңар менен айтасың. Ошентип Жок, бунун албаса тендерине биз тендерин даже көрбөй эле калабыз. Тендер даже көргөзбөйт да. Жөнөтө төбөп койгон эле силерге дейт. Райондон чечилип калат да. Маселе ушунда да. Район ар бир, мына ар бир ГСУну, ар бир райондогу ичиндеги айылдагы оорукананын баардыгын жетекчилерин чакырыш керек. Тендерге коюп атканда буларга азык түлүгүн дагы, көмүрүн дагы, дары дармегин дагы баарын көрсөтүш керек. Мына мындай силерде кандай көйгөй бар? Сенин котельныйың кандай? Канча көмүр менен иштейт, кандай көмүр менен иштейт? Анан булар айтып берет. Менде сапат абалым мындай. Анан ошондон анан кийин бир мындай картина түзүлөт да, туурабы? Анан район өзүнчө отуруп алып эле каалаган, ал район жылуу көчүгүн көтөрбөй эле креслодо отурат да тиякта. А каяктан билет төө моюнда кайсы көмүр жагылат, тиги кайсы тамак берилет? Маселенин баары ушунда чыгып атат. Тендерди билбесе, катышпаса, телефон чалып барат, азыр тосуп аласыңар деп койсо, бул байкуштар тосуп ала берсе. Түшүрүп калды. Түнү? Быйыл даанан жакшы. Быйыл жакшы. Нормальный эле, бирок немени тартып Бул боюнча алды, завхоз өзү тартып алган неме менен. Немене, сени окуп өткөрүп атат баардыгы райондо. Ой, бизге эми завхозубуз Булар бар. эмес, булар барбайт, руководитель барат да. Тендер комиссия кандай түзүлүш керек, кандай көмүр качествосы болуш керек. Кантип алыш керек? Ушул руководитель буларга жеткизбейт да. Азыр мындай кылыш керек өзү. Райондун деңгээлинде ушул тендердин эмеси боюнча биз өкмөткө да кат жазабыз. Мына азыр биз Араван районунда үч багытта текшерип чыктык. Мына мектебин, профессионалдык лицейди, техникалык лицейди, оорукананы. Бүт баардыгында проблема тендер. Азык түлүгү жок, көмүрүнүн кебетеси бул, кээ бир жеринде 10 тоннасынын көмүрүндө бир 5 тонна көмүр жатат. Тендердин проблемасы. Биз азыр өкмөткө дагы бул боюнча жазабыз. Бул тендер деген баляны албасак, бул жана тендерин теңге бөлүп же деген эле маселе деген чын экен. Мына биз кыдырып көрдүк мунун баардыгын. Эми тендер деген, ал тендер жарыялоочу тиягынан процентин чыгарат. Андан кийин тендерден утуп алган киши келип өзүнүн процентин чыгарат. 10 сомдук тендер бияка жеткенче 5 сом болот экен да. Ортодо 5 сом желет да. Анан сапаты жок бир нерселер келет экен, мына көрүп атпайсызбы менин баардыгын. Өзү бул нерсе боюнча биз дагы кайрылуу кылабыз. Өзүбүздүн анализди чыгарып туруп, кабинет министри эме, министрлер кабинетинин төрагасына жазабыз бул боюнча. Ушул проблеманы карап бериңиздер деп. Андан кийин Анан Дания окутууну өткөрүш керек. Хорошо. Ар бир эмени алып барып, жетекчилердин баардыгын саламаттык сактоонун өзүнчө, билим берүү тармагын өзүнчө баардыгын жыйнап туруп, анан окутууларды өткөрүү керек. Кандай болот, эмненин негизинде кантип кабыл алат, бүт эми булар юрист эмес, экономист эмес, дарыгер. Билбесе үйрөтүш керек. Туура айттыңыз, Дария Товарович. Абдан туура айттыңыз десең, тендер маселеси көп да. Бизде көп, ар бир чогулуш айтабыз. Көмүрдү продукт, көмүрдүн эмеси сапатына кара. Алган продуктун районуна айтабыз, продукт сапатына кара. Башка кылабыз дейбиз. 17:00гө чейин деп жазылып турат. Баардык жерде. Көмүрдү кабыл алыш эртең мененки 8ден жарыктан 17:00гө чейин. Андан кийин көмүрдү алып келип түшүрүүгө эч кимдин акысы жок. Тендерщик дагы, башка дагы эч ким алып келе албайт. Себеби ал жарыкты алып келип жетекчиге көрсөтүш керек. Жетекчи кабыл алыш керек. Анан кийин гана анан чечим болот да. А жанагынтип түндө келип уурдап түшүрүп кеткен бул жөн эле уурулук да. Өзүнүн баягы кемчилигин жашырып, түндө келип түшүрүп кетип калган деген сөз да. Ошон үчүн буга райондук оорукананын жетекчисинен баштап бүт баардыгы контролго алыш керек. Буну контролго Уктап алыш алабыз керек. жана кайра бир окутуп, кайра баардыгын айтабыз. Чечимин чыгаргыла дагы, мына бүгүнкү текшерүү боюнча бергиле чечим. Хорошо. Канча адамга бердиңиздер буну? Завхозубуз. Совхоздун. Канча кишиге тамак бердиңиз? 15. Заявка барбы, кандай? Кимде? Завхозго берген сага. Жок, сизге берет да. Заявканы Заявканы сизге берет, берет. мен аларга берип алам да. Завхозго бергенин мен алам да. Ошолор да калат да. Азыр холодильнигиңизде, складыңызда канча эт бар? 10 килограмм болсо керек, билбейм канча экенин. 1 килограмм, бир күнгө канча килограмм эт пайдаланасыз? Бир күнгө 80 граммдан. Ар бир адамга. Бир күндө 80 эле грамм эт? Жок, 80 грамм ар бир балага. Ар бир балага. Бир күндө канча килограмм эт пайдаланасыз? Завхозубуз. Канча килограмм эт кошосуз тамакка? Канча килограмм эт 100 аласыз? граммдан да. Жок, канча килограмм эт аласыз дейм. 100 грамм салган. Бир больнойго деп атасыз. Бир больнойду айтып. Жок, мына казанга канча килограмм таштайсыз? 1 килограмм дейсиз. Бир больнойго 100 грамм берип атат дагы, 10 адам болсо 1 килограмм, 15 адам жатса 1,5 килограмм, ушундай деп түшүнсөңүз. Бул завхозубуз да. Бүгүнкүгө канча килограмм эт? Бүгүнкүгө 1,5 килограмм. Канча кишиге бердиңиз? 15 адамга. Заявка. Аны өзү Бул тебеде берadi. Баягы Медсестра. Медсестра бергенден кийин мен карап туруп Эмнеге сызат? Бул киши эмне, каяка жооп берет? Тамакты бул кишинин мойнунда. Ооба, заявка. Сиз продуктун өткөрүп бергенден кийин сиз Заявка алып турган заявкасына карап мен продуктун бердим уже. Заявкасы. Продуктун өткөрүп бергенден кийин бул жердеги нерсеге жооп берет бул киши. Мунун ичине жасалып аткан тамакка келген продуктуга сиз жооп бербейсиз, бул киши жооп берет. Кана мунун документи? Эмнеге буга бербейсиңер? Эмнеге силер централизованный эле өзүңөр алып кетесиңер? Тиги кагаздын баардыгын, заявканы накладной менен өткөрүп бересиңерби? Кантип өткөрүп бересиңер продуктуну? Сиз бүгүн эт алып келип атасыз. Кантип өткөрүп алдыңыз? Булар берет. Жок, кантип өткөрүп алдыңыз ошо эт? Кимиңер бердим, сиз бердим деп бул алдым деп кайерге кол Бул ошол кагазыбыз. Жок, кана кайерге кол койду? Мен алдым, бердим деп. Мен муну жазып койдум, менюну илдим. Сиз бир жака 1,5 килограммды мындай бул жака алыш үчүн кол коюш керек да. Бул өзү журналы болот да. Кана журнал? Журнал мындай алганда журнал передвижения продуктов. Азык түлүктүн күнүмдүк кыймылынын журналы. Пронумерованный, прошнурованный журнал болот. Анан ошол нерсе ар бир күнкүгө сиз завхоз катары мына мынча продуктуну бердим деп ашпозчуга бересиз. Башка ашпозчу алдым деп туруп кол коюп алат. Анан ошонун этегинде сиз айдын этегинде ошол кыймылдан кийин жыйынтык чыгарасыз. Менде мынча остаток калды, мынчасы кетти деп. Анан ага бул киши айдын этегинде баардыгын көрөт да кол коет. Мынча остаток менен ноябрга өттү, мынча остаток менен декабрга өттү. Мен тастыктайм деп. Кана журнал? Документ эмес. Буга чейинки журналыбыз мен кандай деп түшүнсөм. Мен кечээ 2 күндөн бери жатканда ал журналыбыз анча азыр жок. Күнүмдүк немебиз бар. Бул жак завхоз 3 күн болду. 3 күн эле. Тез алмаштырат да. Кадрыбыз кеткенине байланыштуу азыр 3 күн убакыт карап турганда мен милдет. А сиз милдеттүү эле убакыт эле. Завхоз эмес. Жок. Прямой эле. Ал буга жок. Журнал жок. Пока жок. Бул балким мурунку завхоздо бардыр, ал өзү келип өткөрүп бербегенине байланыштуу. Ал иштеген, өткөзүп берген жок да бизге. А эмнеге өткөзүп бербей эле кетип калды? Жок, азыр жана өзү больничный болуп калып, ушу боюнча ооруп калды. Азыр анан кантип өткөрүп алдыңыздар эмени? Продуктуну эгер тигил өткөрүп бербесе, тигил бүт баардык жок нерсенин баардыгын силерге жабат да азыр. Мен бүт өткөрүп бергем деп. Силер уже кирип алдыңар складка. Азыр накладной алып келдик. Түгөнгөн экен. Түгөн. Да, убакыт иштеп турган пока дегенден барып келдим. Кайсы жерде? Накладной жерде. Складыңызды көрсөтүңүзчү. Эже, бул жерди тактаңыздар, макулбу? Сиз өзүңүздүн ар бир кагазыңыз болуш керек. Санкнижка алып барасызбы? Сиз ар бир отчетуңуз болуш керек. Сен совхоздон алдым мынчаны. Мына мынчаны мынтип жазамын деп туруп кол коюп, анан күнүнө сиз өзүңүздүн дагы жоопкерчилигиңизди алып коесуз да. Мен мынча алгам, мынчаны жазадым, мынчаны өткөрүп бердим, ашып калдым деп туруп өзүңүздүн моюңуздан жоопкерчиликти алып саласыз. Сөз жок, ар бириңизде. Накладной заявка ар бириңизде. Мен кечээ 3 күн моюнума алып келдим деп. Продукттан алган. Канча күн мурун келгенсиз? 4 күн. 4 күн болсо, бул кайсы кагазыңыз сиз? Кимге катары бар? Ол ошол адам кабыл билбейм. Бул жагынан Керек эмес. Бүгүн 17си, э? Минус 4 күн артка кетсек, 16, 15, 14, 13. 13үндө барып алып келдиңиз. Накладнаяда эмне деп турат бул жерде? Башкы дарыгер, кел, оку. Биринчи. 01.11. Бул ушул айга деп берилгенде жазылган экен. Бир айга берип атат. Бир ай ким берет да бизге? Анан эмне, бир айдын накладной эмне үчүн? Ар 15 күндө барып келабиз да. Жок, эмне үчүн 13үндө берет бир айдын накладной? Жок, бул бир айдыкыны мындай да, бизде ар 15 күндө берет. Мынаны бизге ашыны бүтүп эле берип коет, барабыз. 15 күн сайын аласың. Ар 15 күндө барып келабиз. Мен түшүндүм. Эмне үчүн бул 1-ноябрдыкын 13-ноябрда берет? Бул баш эле берген, наргинге берген. Азыр бул yana ярымына ашын карап туруп берет да, камчылык болсо берилет. Муну ошол 11ине чейин баягы совхоз алып келип, иш алып берет. Өзү такап турбайбы. Иштебей арыз жазып чыгып кеткен ошол. Жок, арыз жазып чыгып кетти. Кантип анан кийин завхоздукун сиз биягына жооп бере албайсыз азыр. Сиз айтып атпайсызбы, мен мунуну алып келдим, жооп бергенге кол коюп келдим деп атпайсызбы, туурабы? Анан кантип жооп бересиз? Совхозуңуз тиги 13үнө чейин иштеп туруп чыгып кетип атса, сиз келгениңизге 4 күн болсо, эмне үчүн мунун баарын мойнуңузга кантип алдыңыз? Кантип эсептеп алдыңыз? Кантип эсептеп алган нерсесин бирөө ана кылат да, жазат да. Мен муну Жок, тиги совхоздукун канча алганын билбейсиз да, туурабы? Сиз жоопкерчиликти мойнуңузга алып атпайсыз. Азыр бир число жазылып калат, туурабы? Мен ал жерде алганына ошол 13үнөн. 01.11.21 деп берип атат. Канаке заман? Ол бир айда эки жыл болобу? Эки метр берет. Бир айда этти 15 күн сакташың алган. Жок, ошто этти кантесиңер? Мунагына ким жазат муну? Араганда жазат да. Аталышы эмне? Айыл өкмөтүнүн аталышы эмне? Туя моюн биздики. Туя моюн деген кимдин эмеси? Бул мурда туя моюн деп ошол бар экен да. Биз туя моюн элебиз. Основание согласно по договору деп атат. Макарова туя моюн деп жазып үйрөтүп эле алган. Мясо говядина деп атасыз, э? Количество 21 килограмм, 388 сомдон 8148 тиле төлөп беришти, э? Ооба, алар төлөп беришти. Этиңиз кана? Этим шарттарыбыз бар. Кана? Бу эскече өтпөйсүзбү? Ооба, все, все. Иштебей. Эт азыр тоңуп туруш керек. Обедтен күч алды да? Көлө тоңуп калса болбой калат экен, э? Бөлүп бериш кыйын экен, ишиңе салам кылышты. Эт деген азыр тоңуп туруш керек да. Туурабы? Эмнеге эритип атасыңар? Тоңуп калган экен сапчында. Эрип кайтып, эрип чыгып турат. Жок, силер деген кичине эриткенде аны алып берип эле ошонусун эритип калган тоңуп туруш керек дейт. Азыр бүт баардыгын өчүрүп, кайра түшүрүп, кайра көтөрүүсүнө температура этиңер түзүп атпайбы? Бул житин эме. Айнып калат, талап жыттан атпайбы? Кантип сактайсыңар аны? Тоңгон эт тоңгон боюнча эле турат. Экен иштеп атат да. Иштеген эми бузулуп атат да. Бул мына бузулуп атпайбы этиңер, мына эмес. Анан мына жерде азыр айтып атасыңар мына 21 килограмм эт деп. Мына жерде канча килограмм эт чыгат азыр? 15 килограмм чыгат. 15 килограмм чыгат. 4 күнгө бир энеден берип атасың. Мынау эмне май? Сливочный. Бул эртең менен тамакка беришет, кош. Манная каша. Маргаринби? Сливочный. Сливочный. Ушул сливочный май болот. Растительное масло, да? Эми биз арабандан берген алып келе алабыз да бияка. Тендерден да. Ооба, тендерден беришет. Тендердин эмеси, майдын эмеси кандай экен? Силерде азыр бул жок да, сертификат башка. Накладной жазып алабыз, бияка алып келе алабыз. Масло беловодское 200 грамм. Эмне, биздин Ошто масло заводдор жокпу? Бизде арабанда жок, ошол областта Кара Сууда болуш керек, Кара Сууда бар. Эмнеге биз Чүйдө жашайбыз? Ну, тендер. Өзүбүздүн өндүрүштү колдобосок, өзүбүздө чыгып Туура айтып атасыз, именно туура айтып атасыз, өзүбүздүн өндүрүштү колдошубуз керек, областькини. Бул баягы бөлүнүү эмес, жарылуу эмес, болгон өзүбүздөгү өндүрүш, өзүбүздүн ишкерлерди колдошубуз. Булар энди булар даяр тендерден алып бергенин алып келет. Жарып алганын алып, мына ушунун баардыгын райондук Муну тендер айтыш керек, тендерный комиссия менен сүйлөшүш керек. Райондук ооруканага койгула. Хорошо. Ушул маселелерди койгула, жергиликтүү ишканалардын продуктыларын. Туура айтып атасыз, өзүбүздү колдош керек биринчи. Өзүбүздүкүн өзүбүз колдобосок, Патриот болушубуз керек, патриот болушубуз керек. Бул тендер силердики. Жок, арабандан. Түшүнөлү силер. Филиал э. Нары жактан разбор кылабыз го, почему так? Только бизге мына жакка келабыз. Срок бөлүнү. Мына 24-октябрь 2023 ушул. Чыккан болсо керек. 10-21 чыккан. Срок жазып атабыз. Эми 3 ай 6 ай. Кайра до деген. Уже баягы май айда жаздан чыгат. Эмне жазылган? 1 ай деп коюптур. Жок, биринчи үй экен ол. Сактоо мөөнөтү канча? 3 күн экен. Упаковка ачылгандан кийин сактоо мөөнөтү 3 күн. Ачкандан кийин ачылса керек 3 күн. Упаковка ачылгандан кийин сактоо мөөнөтү 3 күн. Срок годность 25 минус 25 деген 120 суток. Анан кийин 3 мындай. ай кетет. 3 ай. Плюс минус 5 градус упаковка ачылгандан кийин 3 күн. Анан кийин мындай. 3 ай экен. 3 ай. Андан кийин мындай. Мынакей, силер азыр муну сактап атасыңар, э? Мунун ачылды жок эми. Эт менен май эч убакта бир холодильникте турбайт. Мыногу май азыр бүт сиңирет. Май өзү сиңирүүчү. Мыногу жердеги жыт азыр мына майдын ичинде турат мына. Мынакей. Жыттап көрүңүз мына өзүңүз эле, мен тимир мына. Эгер мен жалган айтып атсам, мына. Көрдүңүзбү? Мына мыногу эттин жыты мынарда турат. Май сиңирет. Холодильнигибиз бузулуп. Ар бир нерсени сактоонун өзүнүн тартиби бар. Өзүндө сакталган. Ачылганын өзүнчө, жабылганын өзүнчө, бүт эт менен эчтекени кошуп сактабайт. Эттин жыты сиңип атпайбы, мына алда сасык жыты. Мына бузулуп калды. Бузулуп калды да мына. Тезирээк болот. Түшүнөм, алгыла. Бир сактап айталы. Бөлүнгүлө. Билесиздер. Өзү эмнеге сактай Өзү врачтар билесиздер. Бөлүнгүлө баардыгы. Азыр эми азыр тамак баары мынау эле болгон эми бизге. А запасы ушу калды. Ушу калды. Деген доклад. Ha, Эми базар кетиш керек. коюп турган мына. Же сабак келабыз. Мындай болот. Азыр эсептеп көрөйүн, э? Картошканы эле эсептейли. Так, картошка. Количество 16 килограмм берилиптир. Мына картошка. Лук. Количество 5 килограмм берилиптир. Мынакей. Морковь. Морковь 5 килограмм. Бул ушу ноябрга берилген эме, туурабы? Ушул айдыкы. Ушул айдыкы полный деди да много да. Анан кантип жетет? Касал көпөйүп кетсе бар, ал бул жерде касал азайып кетсе, бул жерде турбан калат да. Кыдланып кетет, башка бир мисалы. Касал касал биттен болуп калды. Значит, мындай болду. Айды башында сен заявка берип атканда неме оорулардын саны аз эле. Азыр мына неме суук түшүп, Көпөйдү. Көбөйүп кетти азыр. Жаш бала көпөйүп, ушундан акыл. Эми значит муну бериш керек экен, значит заявка бериш керек экен. Бар. Алыш керек экен. Мынау продуктыңардан өткөн айдан остаток барбы сизге же өткөргөн жок эчтеке? Жок. Ооба, больничныйга кайтышыга күйөөмүнө сразу буяка полный өткүзүп берип туруп, андан кийин иштен. Азыр ала. Тез азар. Силер Рис 3 килограмм дейт. Рис, горох эмеңер каякка? Иштерибиз. Мына ичтерди. Сухой молоко. Мынабы? Сухой молоко. Мына сухой молоко экен. Мына 5 килограмм болуш керек. Рис мына. Горох. Перевалка. Гречка түгөнүптүр, перевалка түгөнүптүр почти. Азыр горох да бар экен, туурабы? Рейсиңерде эле жок экен, кандай рейс? Рейс бар. Көрсөтүң. Рейс макаронды. Үчүнчү. Көрсөтөйүн.